түп районунда молдовадан келген дыйкандар жыйырма беш гектар жерге чычырканак отургузушту мурда эч нерсе өспөгөн асылдуулугу төмөн талаага молдовалык инвесторлор кызыгып демилге көтөрүп азыр ишке ашууда маалыматка ылайык ар бир гектарга болжол менен жер он миң акш доллары сарпталган питомникте тамчылатып суугаруу системасы колдонулат президенттин ысык көл облусундагы өкүлү эмилбек абдыкадыров европадан алып келинген чиір көчөттөрү отургузулган питомниктин иши менен таанышты